Таблиғтегі үч негиз. Айтат, пайгамбарларды кабар алып келүүсү, алып келген кабарларды башкаларга жеткирүүсү албетте, демейки адамдардын такыр окшобойт. Владимир Ильич Ульянов Ленин, Карл Маркс, Фредерик Энгельс, Мать Тереза, дагы кимдер, көптөгөн адамдар, реформаторлор адамдарды бактылуу кылабыз деп капитализм, социализм, башка бир нерсе изм, көп измдерди сунуш кылышты. Пайгамбарларды кабар алып келүүсү, алып келген кабарларды башкаларга жеткирүүсү албетте, демейки адамдардыкына такыр окшобойт. Демейки бирөөнүн кабар жеткирүүсү пайгамбарлардыкына окшоп калуусу да мүмкүн эмес. Шөн адамдар, пайгамбар кабар жок адамдар айтып атканы окшоп калбайт дейт. Пайгамбарлар таблиғ ишин аткаруу менен катар таблиғтын эмне экендигин жана кандай тешикке ашыларын да бизге үйрөткөн дейт. Демек, урматтуу бир адамдар бактылуу кылганда, адамдар өздөрү ойлоп чыгарган системалар, жаңы диндер, башкалар, булар адамдарды оңдоп жибере албайт дейт да. Пайгамбардын жолу жибере оңдойт дейт. Жана пайгамбар ошол өзүнүн жолун үйрөтүш дагы адамдардын акылы менен болбойт. Пайгамбар үйрөтүп кеткен жол менен гана болот дейт. Кээ бир адамдар пайгамбардын динин алышат туура. Бирок пайгамбардын динин өзү ойлоп тапкан жол менен жеткиргиси келишет да, жок андай болбойт дейт. Пайгамбардын динин пайгамбар өзү кантип таблиғ кылып бериш керек деген жол бар, ошо менен үйрөткөн туура болот дейт. Пайгамбарлар таблиғ ишин аткаруу менен катар таблиғтын эмне экендигин жана кандайча ишке ашырыларын да бизге үйрөткөн дейт. Үйрөткөн, урматтуу бир тууганым. Бул алардын таблиғтеги дагы бир көрөгөчтүгү. Биз буларды үч негизге жыйынтыктап баяндайбыз. Бардык аалымдар Адам алейхиссаламдан баштап бүгүнкү күнгө чейин ушуну айтып келишет да. Бирок ар кими заман таказасына жараша ошону азыраак көбүрөөк кылып айтат. Бир жерде 6 сыпат, бир жерде 23 шарт, бир жерде 3 шарт башка. Мисал үчүн бир мисал фыкта. Усулдун канча парзы бар? Ким айтат? Кайсыл? Ооз, мурун, анден бар усул жеткириш. Бирөө 7-8 айтат. Эмне десе, сөйкөн тештерин чукулаш, шакеттерди эме кылыш, анан чочосу кесилбей калса жакшылап жууш, дагы палан түгөн, дагы бир неке деп чоңойтушат. Бирөө эле дейт. Дененин баары усул жеткириш дейт. Бирок ошонун бардыгы бир нерсени сүйлөп атат, урматтуу бир тууганым. Же болбосо башка бир мисал. Илгери бир падыша түш көрүптүр. Түшүндө мүшкүл иш көрүптүр. Түшүндө тиштеринин баары түшүп калыптыр. Элдин баарын чакырып жоруп бер десе, бардыгы айтыптыр, астагфирулла. Туугандардын бардыгы өлүп, сиз какалой башыңыз калат экен десе, бардыгынын башын алдырып туруп. Падыша зулум падыша экен. Зулум падышага теңелип болбойт. Анан өлтүрүп койтур бардыгын. Бир акылман бар экен, бир эстүүрөөк бирөө бар экен. Абдырап шейге кошгон бирөө болсо керек, карабады. Ал айтыптыр, падышам жакшы түш көрүпсүз. Садакалар, тойлор бериңиз. Өмүрүңүз узун болот экен. Эң узун өмүр сиздики болот экен десе, ыраа солага сыйлыктарды бериптир. Экөө бир эле нерсе. Экөө бир эле нерсе, бирок айтып бериш да. Аны кимге кантип айтып бериш керек? Индия аалымдары бизге дааваттын тартибин көрсөтүп берди, бардыгы айтып берди. Бардыгы Кудайдын акыйкатына чакыруу, урматтуу бир тууганым. Болгону биз акылы пастар, илими пастар, жүрөгү пастар, зады паст деп коет. Биз бирин-бир душман көрүп, бул Американыкы, бул аныкы бар, Фетхулла Гүлен Американыкы десе, тиги жамаат таблиғты Англия чыгарып турду айткан сөздөр бар. Бул ошол душмандардын бизге кылып аткан белеги. Аны албашыбыз керек бизчи. Мен өз көзүм менен, мен бирөөнү ээрчиген адам эмесмин өмүрүмдө. Жакпаса сразу кыңк этип эле кайсар адам айтып этин айтып берем, болбой калды депчи. Бирок илим изилдеген адам катарында бардыгын көргүм келет да. Анан окуп атканда кээде кадимкидей жүрөгүмө коркунуч келип кетет, ушуну айтып калбай өлүп калбасам экен депчи. Анткени бул чындык да. Бул чындык. Куран ушуга чакырат, сүннөт ушуга чакырат. Айтат. Пайгамбарлардын дааватын карап жүрүп, 3 негизди биз баамдадык. Биринчиси толуктук дейт. Пайгамбарлар даават кылганда булар толук адам болуп даават кылышкан дейт да. Кандайча адамдарга жеткирип атканда ошол дааватты бир жакталып калган эмес булар дейт. Айтат кара. Пайгамбарлар жараткандан алып келген кабарларды жана элчилик милдетине байланыштуу маселелерди адамдарга жеткизген кезде жол жоболорун, ыкмаларын жакшы тандап, ошол иштин жетик адистери катары аракет кылышат дейт. Пайгамбарлар ошол дааваттын адиси болуп, толук адистик кызмат кылганда, бул деген жана даават кылганда шарттан чыкпаш керек деген сөз. Биз адис эмеспиз да, биз оомубуз. Оомулар
Alımlar sözünü uğuş gerek da. Şunun için şarttan çıkıp ketip, başferege başı iyi özünçe ketip kalan, özünçe nemesi kötörülüp ketkenler cazbalar. Ağzından çöçüş gerek, kuyup, öçürüp alış gerek birinci al, bolvoydu. Uğuş gerek hadislerde. Paygambarlar adamdı bardık tarafı menen kolgu alıp, jetkirүүчү kabarlardı da uşunday bir bütündük için jetkiret. Oşonduktan paygambardın tabliğ mildetinde akıl, sezim, can düğünü, siyah adamda içki hasiyetlerden hiç bir ösü hiç kaçan göz yazında kalıp ayandın nurdu şoğlasından kuru jalak kalbaydı deydi. Paygambarlar davat kılıp atkanda adamın akılesi, adamın an sezimi, adamın can düğünösü, adamın jaşoosunun bardığı oşondan paygambarların davatından keregin alat ele degen söz da. Yani paygambarların davat adamın bir tarafına aytıp bir tarafa kalıp ketpeyt ele. Davat İslam din toluk din bolgondan keyin oşo toluk ditken davat toluk bolup adamдар toluk kamtып alat ele deydi. Albatta her bir paygambar ayandın aldığında kudum ustanın kolundağı ısık demirde bolgonduktan ayan alardı kaalagандай kalçap alardın bagытын to'g'rilab turadi. Paygambarlardı Kudayım özü ayan degen Kudayдын ayattары to'g'rilab turadi deydi. Kuday talam paygambardı kanday bol dese alар oşunday bolup oşentip paygambardın özünün buyruğu menen bular tabliğ işin kılıp atышат da. Oşon üçün paygambarların tabliğ davatında hiç kanday kemçilik жоқ. Oşonduktan alar paygambarlar eң mayda kichine көрүнгөн маселелерди да жараткандын каалоосу кандай болсо ошого жараша аракет жасашат. Кээ бир адамдар бар даваттагы тартиптерди оңой эле көрүшөт да анага маани бербей коет. Маани бербей койгондо чоң проблемалар пайда болот. Андан даватка, илимге, динге эмне урматтуу бир туугандар кыйынчылык, зыян жетип калат да. Айтат берди. Пайгамбарлар дейт, эң майда кичине көрүнгөн нерселерди да жараткандын каалоосу кандай болсо ошого жараша аракет жасашат. Даватта намаз, ыйман, намаз, илим, зикир, икрам дават жөнүндө сүйлөт жерде. Башка нерсе көп айтылынбайт. Аны жеткирип алымдар өткөрүп берет деген сөз да. Эмне үчүн деп ойлош керек да. Мен ошол жерде отурсам, жанагы эки бала бири-бирине дават кылып атат. Бирөө туруп сүйлөп атат, бирөө отуруп угуп атат да. 5-6 туруп айтып берет экен. Эми сен билесиң да мен билем деп экөөтөң билет. Бири хакканы айтып түргөн алым, бирөө 100 жыл даватка чыккан эме. Экөө бири-бири 5-6 айтып берип атат да. Анан таң каласың, эми ушуну сен деле билесиң, мен деле билем, коем деп башка нерсе сүйлөшөлү дебейт экен да. Ошону бири-бирине айтып берип атат. Мен урусча билбейм, бирок угуп урусча түшүнүп атам да, кадимкидейчи. Анткени тартип сактап атышат да. Көрдүңбү? Тартип сактаган фазилет ушундай экен да. Бир мисал. Бир адам кетип атат да жер, анан мурдун ачып туруп иштеп коюп кетти. Билинбейт. Аны көрүп башка бирөө чыштады, башка бирөө чыштады. 10 күндөн кетип караса, бусту болуп кеткен. Уф, Бишкек жаман деп биринчи чыган адам ошону жамандай берет да. Аны өзү баштаган. Кичинеге тартип бузулгандан чоң проблема башталып атат, урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу даваттын тартиптерин так сактай турган болсо, проблема анча-мынча бузуп алып тартип бузулуп проблема болуп жүрдү бизде, билдиңерби? Эми кайрында ошону кылыш керек. Ошондо эч кимдин көзү бизге кыйшык болбойт. Эми нарагынан көзү түз болбогондорду калады, дайыма кыйшык болот. Алардын кыйшык болушу бизге сүннөт, урматтуу бир тууганым. Бизди түздөп турат, ошон үчүн ага маани бербеш керек.